Ассалому алейкум, достор, урматтуу мекендештер, Базар ааламы каналынын катталуучулары! 2-январь 2022-жыл, Сокулук мал базарындабыз. Жылкы базар жака келдик. Мына ушул тайлардан баштайын. Канчадан экен, шеф, булар? 30дан. Эркек, ургачы? Экөө ургачы, бирөө эркек. Бирөө эркек. О, эркек беле? Экөө ургач, 30 миңден сурап атыптыр. Мына ушундай болгон кулун. Булар канча айлыктар? Ай, 5 айлык дейт. Жакшы. Канча сурап атасыз? 32ге берем. 32. Канча айлык бул эми? 6-7 айлык да, 1,5 ай кормунда турат. 1,5 ай. Полный комплекс. Морковка берет. Ургачы, эркек дедиңиз э? Эркек. Эркек. 6 айлык. Жакшы. Ушундай болгон бала, могул чыракчы эмне экен бул? Так, могулар алындыбы, а? Кеткен эмеспи? Кайсы могуларбы? Же? Таза кандуу бе? Таза кандуу бе. Канчаны тууду булар? Төртүнчүсүн тууйт буюрса. Буюрса, төртүнчүсүн тууйт. Канча сурап атасыз? 120. 120 миң. Базар баа бердиби? Базар баа эми ар кандай болот? 110 берип атат. 110. Канчага болот эми? Болору 120. Негизи 130 деп келгенбиз. Болору 120 дейт, мына. Караңыздар. Ушундай бээ. Чала берсин, номерин албадым го. Чала бересиңер дейм. Канча экен журат бул? 80 миң. Бунун жашы кандай жаш? Жашы эки асыл айылдыр. Жакшы. Вот тайды сурайынчы. Тай канча экен, жигит? 150 миң. 150 миң. Жакшы, полторашка же бир жашпы? Полторашка. Полторашка. 150 миң сом. Жакшы. О, бээни сурайык. Канча? 90. 90 миң. Канчаны тууган? Бирди. Байталбы? Жакшы. Бирди тууган байтал. Оны сурайыкчы. Байке, ассалому алейкум. Канча сурап атасыз буга? Телефондо сүйлөшүп атыптыр. Мешать этпей экен. Так. Ол кулунду сурайыкчы, кулунду. Кулун эмес, ол бээ эмне экен? Бээ эмне бул, аке? Канчаны тууду? Үчтү. Үчтү тууду дейт. Канча сурап атасыз? 170. 170 миң. Так, жакшы. Базар баа бердиби? 135 берет. 135 миң. Канчага болот эми бере турган жериңиз? 145 берет. Бере турган жерим 145 дейт. Номер бересизби? 707. 0707. 28. 28. 06 09. 06 09. Чала бересиздер, достор, мына. Ушул бээ үчтү тууптур. Ушундай болгон. Так. О, бээ кимдики экен? Силердики эмеспи? Буга канча сурап атасыздар? 150. Айгыр. Мен таппай. 150 миң дейт. Так. Бүгүн жылкылар дагы аз базарда. 100 миң. Ээси жокпу азыр? 100 миң дейт. Жакшы. О, мына. Тяжеловестер бар экен биякта. Четтен тартып көргөзөйүн. Байке, ассалому алейкум. Канча сурап атасыз? 130. 130, жакын. Жашы кандай мунун? Жазга эки асы. Жазга эки асы. Жана аякта турган жокпу? Окшош экен. Так, бою кандай экен? 1,65 жогору. 1,65тен. 1,65те, 1,60 жогору. 1,60 жогору, э? Жакшы. Такалын такасы жок экен да? Такалары бар. А, барбы? Жакшы, эмнелери бар эми мунун? Кулагы бар. Улагы бар, үйүрү бар. 2 жыл үйүрдө. 2 жыл үйүрдө жүргөн дейт. Жакшы. Оңдой болгон. Караңыздар. Телефон номер бериңиз анда сразу. 0709 03 94 84. 94 84, чала бересиздер. А сиз канча жасап атасыз? Рабочий го дейм, улан? Ушул эле номерде. Жорго. Ушул эле номерге чаласыздар, достор, мына рабочий. Мунун жашы кандай экен эми? Жашы 4 асы. 4 асы. Макул, жакшы сатыңыздар. Бул жерде бир жылкы кетип калды экен. Бир тяжеловес турду эле. Так, дагы бир жылкы мына. О, канча сурап атасыз? 200. 200 000 сом. Так, жашы кандай экен мунун? 5 асы жазды. Жазга 5 асы. Эмнелери бар эми? Деле бар, улагы. Улак, үйүр бүт эле бар дейт. Буттары таза, э? Жебиши таза. Бою кандай экен, бою? 1,55. 1,55. 1,60ка чейин чыгат дейт мына. Айландырып көргөзөйүнчү. Мондай болгон жылкы. Телефон номер бериңиз сразу. 0708 87 87 33 97. Жакшы. Жигит, канча сурап атасың? 200. Токтоп тур, тартып коеюн. Бул 200 000 дейт. Мунун жашы кандай экен эми? 2 асы, э? Жакшы. Бул улак көрдүбү? Үйүрдөчү, үйүрдө. Үйүрү барбы? Үйүргө да чыкты. Жакшы. Мына. 200 дейт. Бою канча экен мунун бою? Эсептебедиң, э? Номер бересиңби анда сразу? 773 80 69 69. Чаласыздар, достор, мына. Ушул жер. Так. Дальше кеттик. Мына жака. Чылчаны караңыздар. Мынакта бири-бириге салып атат го жылкылар. Байга канча болду? Билбейм дейт тай. Ассалому алейкум. Тартып коеюн дагы. Канча сурап атасыздар? 130 000. Так, нелери бар мунун? Жашы кандай? Жашы 4 асы. Жашы 4 асы. 130 000 дейт. Боючу, бою? Ченеген жоксуз, а? Буттары тазабы? Буттар таптаза. Улактын айгыры. Улактын айгыры. Үйүрдө жүрдүбү? Үйүр мындай бири-бирден. Бири-бирден эле. Жакшы. Караңыздар. Сорумдарын тартып коеюн. Бул канчага токтой турган жери? Боло турган жери канча болот? 130. 130дан түшпөйсүзбү? Же сүйлөшсө болобу? Берсе болот. Сүйлөшсө болот дейт. Жакшы, номер бериңиз анда. 550 0550 25 15 78. 25 15 78. Каякта турат бул? Беловодскийде. Беловодский, Московский район. Жакшы, чаласыздар. Ассалому алейкум, байке. Канча сурап атасыз, шеф? 140 000. Жашы кандай экен эми мунун? Я. 6 асы, я. Жакшы, эмнелери бар эми мунун? Улак, үйүрү. Так, буттары таза. Бою канча экен, бою? 1,60ка жакын, э? Жакшы. Үйүрдө жүргөн. Улактын кайсысында жүрөт эми? Беште, теке улакта? Жакшы. Номер бересизби анда? Э, бул башка видеодо. Эскирип калат э. Макул. Алдыңызда чыкканда бербей койду. Ойга кирейикчи. Тиги байкени көргөзөйүн же биринчи. Мынакей. Могуну тартайын биринчи. Ассалому алейкум. Канча сурап атасыз, шеф? 150 000. Мунун жашы кандай, жаш? Жаңы бышты. Жакшы. Охо. Мынакей. Жаңы канча берет? Базар баа бердиби? Азыраак. Жакшы. Эмнелери бар эми? Пока жок, а жаш дагы. Эми үйрөтүлүп атат дейт. Жакшы. Ушундай болгон жылкы. Номер бересизби анда? 0702 75 90 02. Ушу номерге чаласыздар, достор. Так, мына тяжеловеске жеттик. Ассалому алейкум, ака. Баке, мунун жашы кандай экен, жашы? Жазга эки асы. Жазга эки асы. Породасы баягы Полчаш. Полчаш. Канча сурап атасыз? 10 000 доллар. 10 000 доллар сурап атасыз. Булардын бул улакка салынат же салынбайт? Салынады улакка. Улагы бар. Улагы бар. Үйүрдөчү? Үйүргө түшө элек. Үйүргө сала элекпиз. Үйүргө сала элексиз, а? Буттар тазабы? Жеп ичиши кандай экен? Зибер. Зибер. Жеп ичкен үчүн ушундан турат да, бодур. Бодур, э? Мына. Тяжеловес. Бунун бою кандай экен, бою? 1,70. 1,70. Базар баа бердиби буга эми? Берип атат. Канча? Азыраак берип атат да. Эми боло турган жери канча болот эми? Бере турган жериңиз? Белин көтөргөнүнө карайбыз. Сиз 10 сурап атасыз, а? Жакшы. Номер бериңиз анда. Номерин берип койчу да. Менин докум келип калды. 0709 69 63 61 дейт. Бул каякта турат эми? Ала-Тоодо. Ала-Тоо. Шаарда. Мен немемди жазып ал, эгер неме болсо, 709 менен. 0709 0709 69 69 63 63 61. 61. Бул каякта туулган жылкы экен бул? Бул жерде селекцияда туулган. Селекцияда. Жакшы. Ушундай болгон жылкы, мына номерин айттым, чаласыздар, достор, мына. Так, ассалому алейкум. Канча сурап атасыз? 130 000. Так, ала ат экен, а? Мунун жашы кандай, жашы? Эки асы. Такаланып туруп төртөө тең, мына караңыздар. Базар баа бердиби? 100 000. Жакшы, бою кандай экен, бою? 1,60ка жетпейт, а? Бул улакка түшүлчү элекпи? Орто улак, а? Үйүндө жүрө элек. Жүргөнбү? Бир жыл жүргөн дейт, жакшы. Мындай болгон ат. Караңыздар. Ала. Буттары таза. Төштөрүн караңыздар. Телефон номер бересиңби? 777 777 36 52 52 19. 19. Чала бересиздер, достор. Так, буякта бирөө турат. Тартайынбы, шеф? Көрүп атасызбы? Жашы кандай экен мунун? Жазга 3 асы. Буттар такаланган, такасы бар баарды. Бою кандай экен, бою? Бою 1,60 плюс экен. 1,60 плюс. Сорумдарын караңыздар. Я, бу канча сурап атасыздар? 250 000. Нелери бар? Ушул 3 жыл мурундагысы. Мыналдагысы 3 жыл мурункусу. 3 жыл мурункусу ушулар. Кушулат кезиндегинде. Бул анан мен кечээ эле алып алып, анан кайта 2 айдан кийин. Тизгиндейин эңкейинчи. Бу канча сурап атасыз? 250 дедиңиз а жана эле. Жакшы. Бул азыр алып атабыз да. Анда номерин сурап эле коеюн. Сатылып атыптыр уже. Ушул жылкы. 200 канча берип атасыз? Азыр сүйлөшүп атабыз. Ошону сүйлөшүп атасыздар, а? Магазинский баасын айтпадыбы? Магазин 250 дейт. Анан түшөт, түшпөйбү? Айтып атабыз пока. 200дүн үстү дейт. 200дүн үстү. Жакшы. Жакшы, алыңыздар энди. Достор, видеону аяктайбыз эми. Видео жакса, лайк басып, суроолорду комментарийде калтырасыздар. Көрүшкөнчө аман туруңуздар.